Кара Суу базары бул Турат Али. Воскресенье күнү кайсыл банк иштейт десеңер, ушу Турат Алидан жолдун бул бетинде бул Капитал деген банк иштейт, ачык. Көрдүңөр, азыр өзүм акча алып чыктым. Бүгүнкү курстун баасы. Дагы кайсыл банк иштейт десеңер, ушул жактан туура түшкөндө мектеп интернат бар го, Жакып мектеби, ошолдун жанында Доскредит банк иштейт. Дагы бул өйдө жакта, светофордун жанында, бул бетте Доскредит банк бар, айыл банктардын тушунда, ошол жердеги банк иштейт. Азыр эми дагы бир аз Кара Суу базарын обзор кылып берейинби? Бир минутага жетиш керек да, Ютубка киргизиш үчүнчү бир минутадан ашырып тартышым керек. Кечке эле аны көргөзө берсем да, неинтересно. Бул мына Турат Али базары, банандар бар экен, гүлдөр, гүлдөр. Айтмакчы, кулпунайларды көргөзөйүнбү сиздерге? Кулпунайлар килограммы 500, ал эми мында контейнерге 150 сом, 150 сом, 200 сом кылып коюп атат. 50 сом экен бул ачыткынын нандары, 50 сомдон. 50 сомдонбу? 55. 55тенби? Мына кандай нан? Помидор какашкалар калантыры. Аке, базар, базарды сагынгандар үчүн. Зирелерди карагыла, кунжуттарды. Бирок буларды алып иштеткенден неме кылам эми менчи, чаң түшкөнбү дейм да, үстү ачык эле турат, ошого алып иштетким келбейт. Tashkili boradi-da.